Номурдагы окшош тамгалар менен сандардын өзгөчө катышы. Автоунаа ээлеринин арасында бул чоң суроо талапка ээ. Мындан улам каттоо кызматы жакында мындай өзгөчө номурлардын 51 комплектисин аукционго койгону жатат. К примеру, вот этот номер 001, его стартовая стоимость. Мисалы, бул 001 3 адам турган номурдун баштапкы баасы 70 000 сомдон башталат. Ал эми ушундай эле тамгалардын окшоштугу, бирок сандары 3-7 болгон номурдун старттык наркы 60 000 сомду түзөт. Андан тышкары 3-9 же 3-5 түзгөн сандардын катышы 40 000 сомдон башталса, 002, 003 сандарын камтыгандары 30 000 сом, 020, 010 сыяктуу номурлардын жарыя кылынган баасы 5 000 сомду түзөт. 21 сентябрга белгиленип жаткан аукционго алгачкылардан болуп 111, 222 номурлары коюлмакчы. Кийинки күнү болсо 3-6, 3-8 жана 3-9 номурлары сатыкка чыгат. Ал эми баасы жагынан эң кымбаттары саналган 001 жана 777 сандарынын катыштыгын камтыган номурлар 28 сентябрда онлайн аукциондо сатылат. Аукциондор бир гана онлайн түрүндө өтөт. Аны жеңип чыккандарга атайын сертификаттар берилет. Өзгөчө белгисилер менен сертификаттарды алгандан кийин айдоочу биздин территориялык аймактык территорияларыбызга барып, өзүнүн автоунаасына бул номерди каптатканга мүмкүнчүлүгү бар да. Белгилей кетсек, номурларды сатуу боюнча онлайн аукцион Кыргызстанда биринчи жолу өтүп жатат. Интернеттеги номер чекип, СРС чекип кейжи дарайга аркылуу каалоочулардын баардыгы катталса болот. Бирок аукционго катышам деген киши тандап алган номурунун баштапкы жарыя баасынын 10% төлөшү керек. Эгер утулуп калса, каражаты 3 күндүн ичинде кайтарылып берилет. Улан Бакиров, Тимур Содогалиев, Коомдук Биринчи канал.